Туғандар, ассаламу алейкум. Сонун жаңылык туғандар. Бүгін мынаке Шолковский метро келіп қалдым. Қырғыз Самсы номер 1 эми Шолковскийге ачылды туғандар. Өзүңүздөр көрүп турган торговый центр Шолковга напротив туғандар. Метронун экинчи выходунан чыгып келесиңер туғандар. Могул жерде таксисттерге бүт стоянка бесплатно туғандар. Түз басып келсеңиздер эле мынаке туғандар. Қырғыз Самсы номер 1 деп турат туғандар. Самсы 110 рубльдан. Москвада номер 1 Самсы туғандар, буйруса Мировойдо номер 1 болот. Мынаке караңыздар, бүгүн ачылышы жума күнкүгө деп балдарга бүгүн бул жерде бесплатно болот экен самса. Бүт бардык отуруп самсаларын жеп, сонун болуп отурушат тугандар. Мынаке самсаларды сонун чыгарып койду. Ачуулары бүт бекер, соустары тугандар. Биздин өзүбүздүн улуттук суусундуктар да бар тугандар. Кандайсыздар, шоро, жушес кыскасы бүт баары бар тугандар. Телефон номерин, адресин видеонун астына жазып коюп, ошол жерге келип самсалардан даам татып кете бересиңер тугандар. Ийгилик барыңыздарга. Все тугандар, эми эркелебей ишти кылайлы. Жаңы жылда өттү, машиненин ремонттору да бүттү буйруса. Азыр кирип жакшылап машинени жуудуруп, тазалатып туруп ишти баштайбыз. Жана Филипп Киркоров берген шапканы да кийгизбей койдуңар. Нургажы шапкаң дей берип. Берки Григорий Лепс берген шапканы кийип чыкты, мен буну обсуждать этпей эле койсоңор болду эле эми. Ушундай тугандар, аз мойкага келдим. Билесиңер, постоянно эле келип жүргөн мойкам. Мойканы кылабыз, заправканы кылабыз, ишти баштайбыз андан кийин. Бүгүн көрөбүз. Бүгүн жума кечки саат 6 болуп калды. Азыр номойшиктер мен блогер экенин билбейт да. Анан кийин кече күн случайно сизди YouTube'дан көрүп калдым дейт. Зор видеолор тартап турбайсызбы деп каналыңызга жазылып койдум деп. Азыр чыгып кете болсом минтип атпай ошол. Кетип тургандар, машинени чоткий кылып жуудурдук буйруса. Ишти кылайлы эми буйруса, бүгүн иш боло бер эми. Эми насибин теребиз эми. Кудайдын берген. Кеттик. Суун алабыз, полный бак кылып туруп, немени куюп алайчы. Солярканыч тарака турак болуп, так ходовойлор катып калган. Соляркасы аз болсо да аркасы калдыр-кулдур боло берет экен. Кыйла шумоизоляция болот экен да, полный бакта жүрсөң дагычы. Бак полный. Кайфово даже, полный бак менен жүргөнчү. Суук жестко болуп атат. Пока 17 көргөзүп атат, но ощущение где-то 20-25 болот. Так, телефон чыгарайлы. Сууларды койдум. Так, бүт кармандарын толтурдум. Как положено. Багажникте дагы кичине муздай түшүп тоң кылбасын депчи. Заказ түшкүчө өткөнкү видеороликтин эң жакшы мага жаккан комментарийнин жеңүүчүсүн айта кетейин тугандар. Данчик чоң өрүктү деген никнейми менен аталат экен. Логини изначально смотрю, братан дейт. Көз алдымда эле чоңойгондой болдуңуз го дейт. Только газ жана көп мотивация кылып жүрө бергиле. Жана да келе жаткан жаңы жылыңыз менен деп жазган экен. Жакыныраак кылып көргөзүп коеюн. Мага Инстаграмга катталгыла 1000 рубль сиздердики буйруса. Ушундай тугандар. Жакшы комментарийлерди ушин тандап алып, мен айткам $1000 жумасына 1000 рубльдан берип турам деп тугандар. Ошондой Инстаграмга да каттала бергиле. Сону розыгрыштар, мерсте розыгрыш десем элдер лотерея деп ойлоп атат окшойт тугандар. Эч кандай лотерея эмес бул. Болгону YouTube менен Instagramга катталасыңар, 2 миллиондон подписчик болгондон кийин рандомный образ менен аралаштырып туруп, подписчиктердин баарын аралаштырып туруп, арасынан эле бир тандап туруп ошол машинени берем тугандар. Андыктан бул эч кандай лотерея эмес, бул эч кандай арам эмес тугандар. Антип жаман ойлобоңуздар. условиясы жөп-жөнөкөй тугандар. Мен сиздерди лотерея алып, билет сатып алгыла, акча бергиле, болбосо эч нерсе кылга деген жок. Болгону катталыш керек болду.
каналга, YouTubeга катталасыңар, активный боло эле, лайк, комментарий басып, жазып, активный болуп турсаңыздар эле болду туугандар. Ошол эле анда жеңүүчүбүздү Instagramдан күтөм. Instagramды экрандын туугандар мол жерине жазып коем. Нургазы нижний пробел 0905 деп туугандар. Ошондой күтөбүз анда жеңүүчүбүздү. Кеттик анда. Экситтен заказ түштү. Биринчи блогер болуп баштаганда ошол жерлердин машинесин тартат элем мен. Починди алып келдим Королевко. Жарым саатта алып келдим. Так, 1870 рубльге алып келдим. Короче, ушундай болду да. Өкүнүчтүүсү сен агазы буруп атып жолдун четинде бүт мууздар жанагы каарлар катып тоңуп калды да, монда катуу сууктачы. Буруп атсам жана астына сплиттери тийип кетип, могу сол жак капталычы. Күйүлүп түшүп калса, мондай жери. Азыр бир токтогондо көргөзөм эми. Есть? Все. Извините. Да нет, нормально бывает. Ушулардын телефону калып калса эми, водитель, подожди, стой. Аккуратно сүйлөшөм, эмне мынча коркутасың? Аэропорт укмуш жанып атты эле, проводникти берди. Шикет алабыз дагы. Бат, жирный клиент кармайбыз, мощный жанат. Бизнес ушундай жанат, эконом көрүптөнөйүн деп калган. Монтип кайсен жанып турат. Көрөбүз азыр канча менен берет. Так, 1.51 менен берип атат. Аэропортко чейин 18 минут дейт го. Көрөбүз эми. Тууганда 28 минутта келдим аэропорттон. 2551 рубль болду. Аэропортко акыркы күндөрү көз тийдиби, эмне болду билбейм. Акыркы күндөрү жиндиле болуп атат. Аэропортко кире албай эле, пробка болуп бар жок. Клиенттер барсаң урушуп, сөгүнүп элечи. Мурун бир жакшы эле кирип кетчү элек. Пробка болуп эле, азыр эмне болуп атат вообще без понятия. Ленинградский вокзалга келдим эле. Кругом пробка, кругом пробка. Жылбайт го 1 граммда эч ким. Так, азыр түштүрүп илинген жерин көрсөтөйүнчү. Сплиттерге хана болду окшойт да чагымдачы. Карсы эле. Ай, тешилип. Суукта катты тоңкулап кеткен да. Чекеси өлтү да. 13 000 воздухка кетти окшойт, а? Да ладно, иштеп турсак дагы табабыз да. Кеттик, иштей берели, ладно. Мындай страшный деле эч нерсеси жок экен. А так. Дальше кататься этсе боло берет экен, көрүнбөйт деле экен андай. Кеттик. Кайсың братан? Жакшы. Жакшымы ден соң? Өзүңүз кандайсыз? Шүгүр, Аллага шүгүр. Не болдуңуз? Өзүң кандайсың? Жакшы, жакшы. Көчөдө жүрөм монтип тоңуп. Бир кичине жылынып кайра басып. Ушинтип акыбалга түшүп калдым. Кечирип кой. Энем, мен сага эркекче айтам, эркекче жооп берген балам. Кичине бир аз акыбалдам. Жакындарыңыз, туугандарыңыз жокпу жерде? Кыргызстанга буйруса
посольство иштесе үйгө кетем, документим бар, паспорт алдырып коюп, көчөдө ушинтип бомж болуп калып, ачык эле сөз сага жакшырган. Аты жөнүңүз ким? Алтынбек Бексултанович. Кайсы жердин тургуну болосуз? Ысык-Көлдөн. Ысык-Көлдөн. Ким дедиңиз атыңыз жөнүңүздү? Жашаган жерим камера тартор мейле, тарт. Жакындарыңыз көрсө алып кетет деген. Жакындарым деле көрүп бүткөн. Ама эч ким деле эчтеке алган эмес. Мен эч кимге муктаж эмесмин, мен болгон жаратуучуга муктажмын, Аллахка муктажмын биринчиден. Экинчиден, неме жардам берсе, күзгүдө мындай кечир кой. Эсле жардам болсо, мен болгону үй жайыма жетип алайын. Каерге? Бишкек, өзүм Бишкекте турам. Азыр канча жетип аласыз эми? Эми кыргыздардын жардамы менен жетет окшойм. Андан башка мага эч. Азыр каерде туруп атасыз? Көчөдөмүн. Эркекче эле көчөдөм. Азыр жүрөм, монтуп колполдон кылып. Кебете кеч бир тоңуп көчөдө жүрөм. Кантип байланышат эми сизди тааныгандар? Телефонуңузда жокпу? Бүт барды алдырып койдум да. Документчи? Бүт алдырдым да, инем документим жакшы болсо мен монтуп жүрбөйт элем да. Анда кандай кылып жардам беребиз сизге? Инем эчтеке деп айта албайм. Азыр көбүнчө каерде жүрүп атасыз? Маяковский тегерегинде эле. Маяковскийдин тегерегинде. Аты жөнүңүздү дагы бир айта кетсеңиз? Алтынбек Бексултанович. Алтынбек Бексултанович. Экөөбүз ушу Маяковскийде көбүрөөк жүрөт экен тогондар. Көлдүк агабыз экен, эгерде көрүп билип тааныгандар болсо ошо Маяковскийден келип жардам берип алып кетти тогондар. Эми азыр документте эч нерсеси жок экен, жардам берейин десем делечи. Ушундай тогондар. Телефонунда жок экен, жазып коюн десем. Көрбөй чыкчы. Баарыбызда башыбызда сыйма бар. Баарыбызда бар. Булбайкен жана антип публикацияга деле чыгып, жанагындай кылайын деген жерим жок, просто көчөдө көрүп калдым, эшикте -20 градус болуп атат. Колуна тыйын берип, неме кылсам, барар жери жок экен, документи жок экен, телефону жок экен. Кандай жардам беришти эле билгеним жок, ачыгын айтсамчы. Колуна бир 600-700 рубль колуна акча берип, ошол жанагы Белорусский вокзалдагы Ош деген чайканага жөнөтүрдүм, ошол жака барып жылыраак тамак жеп, ошол жерде отур депчи. Түнкү саат 12 болуп кетти, ал жерде 1 болуп кетти, ошо жабылып калбады экен. Ошондой эми жакындары көрүп калса алып кетер деп эле жанагынтип неме кылдым тогондар, эч жанагындай нерсем жок эле ушундай. Карасам ошол жердеги тажик балдардан жардам сурап ошол жерде жүрүптүр да. Жолдон токтой калып эле салам алейкум десем кыргыз экен, боорум ачып токтоп жардам бере калайын деп эдим да. Учкан бойдон Шереметовага келип калдым бар эле. Сейчас посмотрим. 2 бустер менен заказ алдым, 1.31 кайсет менен. Аз көрөбүз. Адам көп, түнкү саат 2. Так, все тогондар. Шереметовадан келдим, экинчи Шереметова болду. 33 мүнөттө 3117 рубль. Өткөндөгү конфликтный видео боюнча тогондар. Аябай көбү комментарий жазышты. Махмут Керейлерді көрдім комментарийден. Мен айтып коет элем, мен айрып коет элем, мен жыртып коет элем, мен илип коет элем, бирөөсү мен кайра алып коет элем дейт тугандар. Эми ал жерде пассажир мас болчу. Ага теңелип, ал менен урушуп, мушташып, анан кийин бүт орустарга жаман көрүнүп, ким жаман жанагы эле мигранттар жаман. Мигранттар антодат, минтодат деп анан нацисттер баштайт. Зачем кереги бар ал нерсени, туурабы туугандар? Бир эле мени деп бүт бардыкты анан кийин ушу мигранттарды таксиде иштебей турган кылып койсом эмне кылат элеңер? Анан ким жаман, Нургазы жаман болот эле туугандар. Ошон үчүн кичине мындай түшүнүү менен кабыл ала алам мындай нерселердичи. Андан коркуп же башка болуп жок туугандар. Ал жерде просто эмоция калтырбайлы, просто ошол пассажирдин жүзү кандай экенин гана видеого тартып алып көргөзүп,
тынчыраак үйгө кетип калайын дедим туугандар. Ошондой. Жанагы такси Намайбеке деген блогер комментарий жазып, мен именно ошол жер менен жана пассажир менен сүйлөшүп аткан жерин кыркып алып, өзүнүн телеграм каналына жүктөп, эми жакшы эле мужик го деген бул баланыч, жанагы Женяныч. Эми зачем кереги бар эле? Мен атайын ал видеонун аягына коюп, чтобы орустар азыраак көрсүн деген мааниде, чтобы жанагындай эл аралык, жанагындай кичине болсо дагы кайың айтыш болбосун дагы ошол жерде комментарийди деп, ошол видеону атайын акырына койсом, ал өзүнчө умный болуп, сен ишиңиң өтүптүр, андай мындай, сен андай дедиң, мындай дебедиң деп. Какая разницага мен не дейм, туурабы? Мен өзүм билем деп не дешти. Мага үйрөтөт да өзү жанагы комментарий жазыпчы. Ошол жерин именно кесип алып, өзүнүн телеграм каналына жүктөп, типа мондай. Мен билем деп орустар ал жерде жакшы комментарий жазмак беле. Мен Женяга айттым, Женя, зачем так делаешь? Видеону удалить этип кой, мен сенден сураганым жок. Не сливай мои ролики у тебя в телеграм-канале деп туруп Женяга жазгам. Ошол бойдон жооп жок. Аны удалить этпеди билбейм, короче. Телеграм-каналда көргөндөр көрүптүр, көрбөгөндөр жок туган. Эми бул эркекчиликке жатпайт да, ачыгын айткандачы. Мен анын каналынан бир видеолорун суруп чыгып, мен башка жакка кылганым жок, көргөнүм жок. Анан кийин меникинен алып алып, анан кийин же өзүмдө видео жок болуп атабы билбейм. Чынында ошентип балдар жөнөтүп калды, скриншот кылып, Женянын телеграм каналында жүрөсүң го дедилер, анан ошентип айтып калдым да. Ошондой турганда кеттик, түнкү саат 3 болоюн деп калды. Зарабат жакшы чыккандан бери 8000ден көбүрөөк акчага иштеп койдум. Авария десем, жок, мен токтотуп эле атам. Укмуш кар жаап келди. Таңкы саат 5 болуп калды. Конечно, жакшы күйүп атат, но заказ бербей атат го. Аппа кылып койду 5 мүнөттө эле. Чего, Зай? Ради вот этого я с тобой сейчас в такси сижу, блядь. Хуй ты меня подъебешь, ради чего я тебя оставил. Вообще, я тебя подъебу. Хуй ты меня подъебу, не подъебешь. Скотина ты ебаная. Я не ты. Можешь, пожалуйста, Bluetooth? Hello. Где ты? С кем ты? Hello, it's me. It's me. Только но дело в том, что есть красивее, чем Турась. Есть есть виски. И виски, и Турась надо. Виски надо. Мне похуй, я хочу тебя. Что ты на это скажешь? Подготовьте, пожалуйста, виски. Виски, колу. И И кому всё. можно сесть на лицо?
Нет! Базара Зиро, пожалуйста, только не вот тут хуйню, что вы нам, блядь, в прошлый раз рассказали. Ну, пожалуйста! Где ты нас ждешь, да? Ну, блин, ну что это такое? Ну, пожалуйста, подготовьте. Виски, колу. Ну, блин, ну что, сложно это сделать? На Где? какую заправку? Адрес. Адрес. Подожди. Волгоградский проспект. Дальше. 166, корпус 2. Да, поменяйте. У нас такое и стоит. 166, 166. корпус 2. Ну, 166. Корпус 2. Да, скажи еще раз. Да. Корпус 2. Один минут. Где Махая? Кто ее раздевал нахуй в машине, блядь? Да кто? Белом, она босоножка. Да. Салон. Алейкум ассалам, брат. А тот самый. А тот самый. С Киргизстана, брат. Кыргызстан. Сколько путем, брат? Сейчас завершу. 1719 показывает. Значит, нужна, брат, на сигарет, блядь. Перевести можно будет? Да. 300 рублей мне не хватит. Чиркин. Улак ойногондой эле жүрөбүз го, эчтеке көрүнбөйт. Моңгарак болду. Аралап элечи. Ана карагыла. Страшный болду те. Жол жөн эле. Гололед. Дагы Шереметовага заказ берет азыр. Кыртып жүрүшөт элдин баары жөн эле. Жол тазалап атышат. Все, тугандар. Катастрофа болуп кетти го Москвада. 2 саат эле кар жаап, бар жок толтуруп. Так, 38 минутта келдим. Шаардан бери 3465 рубль бар. Жарым саатта. Уже уйкумда келип болбой калдым. Бу жерде заказ күтпөйм. Болду, үйгө кетем тугандар. Саат 7 болуп кетти. 12ден кийин 8 заказ 9100 болду. Так, 12-ге чейин 5600 болду. Общий канча заказ экенин аз көргөзөм азыр. 5 заказ. Сюда 13 заказ болуптур. Общий 15 миң. Общий 15 миң болуптур тугандар бүгүнкү. 13 заказ 15 миң. Так, канчада баштадым эле? Saat 8'de баштаган экен почти мынакей. 11 saat дегенде 15 миң, 13 заказ тугандар. Ушундай. Погода мощный болуп атат, өзүнчө романтичный карагылачы. Мощный кар жаап атат. Охо. Вах болуп атат кар. Кеттик тугандар үйгө ушу менен. Уйкум келип болбой калды, рисковать эткендин кереги жок. Азыр машинада толуп кеткендир бул жака.